Байдылда деген үйүндө жатып калды. 13 жыл жатты төшөктөн жылбай, күнү түнү башында туруп болот берип атты. Могу төмөн жакта Капар Медетбеков деген менин акем бар, чогуу иштегенбиз. Россиядагы мен деген улуу актерлордун катарында турган киши. Бул өзү чоң чоң классикалык ролдордо ойногон киши, азыр жылбай жатат. Ушуга жардам берип атат. Майдасын айтканда, бейбейсараларга кайрылып атат, фасонуңар өтпөй атса, өкмөт менен кармашып атат. Андан тышкары дүйнө жүзүнө кыргыздын көк бөрү деген оюнун таратып атат. Ушу Шернияздын балдары бирөө анысы Садык деген төрт акындан башка чыкпай калды. Аллаху акбар деди эле. Азыр чыккан балдардын бир эки үчөөнү көрөсүңөр, мындайдан тияктан да бар. Аны уюштуруп атат. Эң кичүүсү Баткен деген манасчыларды чогултуп алып, андай кылып элдин рухун көтөрүп атат. Ушундай азаматтар болсо жакшы. Анан шайлоого келгенде эле эл өлүп кеткен чарак берип, кичине эт берип, анан добуш бер деп жалдырап келгендерге тетияктан энчибизди бөлүп алалы, налогубузду кармабаса экен, муунтпаса экен дегендерди оюңарга алгыла.